Башчысы Эшматов Адылбек Бозбайкович агайыбызды чакыралы, келиңиздер. Кара түннеге болбой жакшы салтыңыз сактаса. Анда эмесе алгач эжекелерибизге, устаттарга сөз берели. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү ушул жалпы мугалимдер майрамына катышып отурган жалпы жамаат! Баарыңыздарды ушу бүгүнкү кесиптик майрам, ушу мугалимдер күнү менен чын жүрөгүмдөн иште сиздерге биринчиден ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат жана ушул педагогикалык иште чыгармачылык иштеп, карыялар жаштарга үлгү болуп, насаатчы болуп, ал эми жаштар болсо кесиптин ээлерин тарбиялап жүрүшүңүздөргө мен чын жүрөктөн тилектешмин. Анан ушул бүгүнкү биздин майрамыбызды уюштуруп берип жаткан мына айыл өкмөтүнүн жалпы эмгек жамаатына жана ушу Адылбек Музираимовичке биз баардык жалпы ушул кесиптин ээлери, башкача айтканда педагогдор, чын жүрөгүбүздөн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Адыл өзү ишбирги, ушундай элдин немеси, бакыт, дайыма ушул элдин кызматында мыкты иштеп, агартуу тармагын ушу алдыга жылдырып жүргөнгө баарыңарга күч кубат, ийгилик каалайм. Арыбаңыздар, урматтуу кесиптештер! Бүгүнкү өзгөчө бир кесип ээлери, рух зергерлер деп айтсам болот. Мына бүгүн баарыбыз майрамдык кесипти белгилеп отурабыз. Бүгүнкү муунду мен үч муунга бөлүп алгым келип атат. Мына аксакалдар отурат, устат агайларыбыз, эжекелерибиз. Баарыбызга ушул агайлардын, эжекелердин жашын берсин. Орто муундарга кийинки жылдары ушул агайлардын, эжелерибиздин ордун ээлеп, алтын шилекейлерин чачыратып, өздөрүнүн насаат айтарын, насаат сөздөрүн айтууга баарыбызга насип кылсын. Ал эми орто муундар ушул чыгармачылык жигердүүлүк менен коомду оң жакка бурууга, келечекти жакшы бир нукка бурууга салымыңыздарды талыкпай кошо бериңиздер. Ал эми өзгөчө ушул биздин бүгүнкү жаңы мугалимдер мына жерге чыгышты, ошолорго кайрылгым келип турат. Бул мугалимдерге экинчи Себеби жердешим болот. Ушундай бизге бүгүнкүдөй жакшы маанайды тартуулаган үчүн ушул сый. Рахмат, урматтуу мугалимдер! Мына бүгүн ушул жерде мугалимдер жана аксакалдарыбыз жакшы каалоо тилектерин айтышты. Жараткан ушул каалоо тилектерди ылайым кабыл кылган болсун. Бүгүн ушундай сиздерге ушундай ресторан ачып берип, той заказы бар экен, ошо той заказындагы мугалимдер үчүн деп ушу бизге бүгүн тойканасын берген бул Абдыкерим агабыздын, ушул жердеги кызмат кылган жалпы жамаатыга, биздин кыздарыбызга эртең менен туруп ушул мугалимдердин батасын алайын деп сиздерге дасторкон жана биздин кыздарыбызга, анан мына бул жерде демөөрчүлүк кылган биздин Омар деген жигитибиз бар. Бала бакча Марьям эже билесиздер, Эрке деген бала сиздер менен иштейт. Ошол Эрке деген ишкер бала дагы сиздерге ушул демөөрчүлүк кылып, Нажимидин деген инилерибиз ушул бизге кошумча кылып, ушундай сиздерге бүгүнкү майрамды тартуулаганга бизге кошумча кылышты. Ошолорго дагы бир ыраазычылык билдирелик. Эми, урматтуу мугалимдер, ашык кеми деп коет, ашык кемиге ыраазы болуңуздар. Аман эсен үйүңүздөргө жеткенге насип кылсын. Буюрса, дайым ушундай жакшылыктарда, майрамдарда, ийгиликтерде жолугушканга баарыбызга насип кылсын. Байрамыңыздар менен! Чоң рахмат дагы бир жолу баарыңыздарга. Анда эмесе салттуу эле аксакал устатыбызга барып, ак батасын алып, ак дасторконго. Урматтуу эжекелер, агайлар, мына биз сиздер менен бирге мугалимдердин күнүнү белгилеп отурдук, бири бирибиз менен сүйлөштүк, тааныштык, сырдаштык, чыгармачылык иштер боюнча дагы бири бирибиз менен тааныштык. Бир жылда бир бул отуруш, чогулуш бул мугалим үчүн чоң бир сыймык, урмат көрсөтө бериңиздер мындан ары. Мамлекетке рахмат. Айыл өкмөтүнүн башчысы. Рахмат, эсен аман болуңуз. Биз да мына сүйлөшүп отурабыз. Сиздин ишиңизге мынча мугалимдерди чогултуп алып, каражат бөлүп, аларга сый урмат Тууган менен кошуп сүйлөп коеюн, э. Кесиптештерим, сиңдилерим, агайлар, а? Агай менен мен да 45 жыл агай, биз бир иштери чогуу. Ошон үчүн мугалим өмүрү тарап дейт. Бүгүн чыксаңар, ушунча сүйүнүп кеттик биз. Жолдоштукка беттесем, айтпас элем, айтпас элем, сөзбөсөм, ичимде анан көз койгондой. Ишине ийгилик, Аллахым колдосун. Ушундай жакшы неберелер алып жүрүшүндө Алла насип эткен болсун. Амин. Аллах. Ой, рахмат. Рахмат. Бүгүнкү майрамдардын баарысын бул агабыздын YouTube каналы Молла Калаба 24 каналынан көрөсүздөр. Айылдык кеңештин депутаты агай, сиздер бар болуңуз. Жалпы мугалимдерге бүгүнкү конкурга чоң рахмат. Баардыгыңыздар ишиңиздерге ийгилик, алып барган эмгек менен алкыштар таптай бериңиздер. Анан эч качан чарчабаңыздар. Бүгүнкү майрамга келген жалпы меймандардын баарысына рахмат айтабыз. Өзгөчө уюштуруучу жамаатка дагы рахматыбызды айтабыз. Аягында эң кыскача кылааттандыруу: 8-октябрда күлкү тамашасынан баарыңыздарды күтөбүз. Суроолор болсо, бул жакка кайрылсаңыздар болот. Демек, сак саламатта калыңыздар, айылыбыздан тынчтык болсун.